Salamatçılar bu hardakto Facebook görüşçüleri benim dostlarım Facebook'ta ben sizler menen köptün beri tüz efirge çıkpay jürgüm geçetten berki Facebook'ta janagı Kural Çokoyup degen inim men kiçi olsa da kesipteşim. Мен сыйлаган ырчы болбогон бир жосунду жорукту баштаптыр. Эми ошол жөнүндө мен пикиримди айтып коюуну туура чечтим. Эртең болсо мына президенттик шайлоо болуп, ошонун алдында турганда биз бүт эле кыргыз эли жазган комментарийлерине боюнча аябай тиги көптөгөн комментарийлер жазылып атат. Бул уят нерсе. Кыргыз элинин үрп адатына, каада салтына дегизи эле биздин элибиздин бир уяттуу нерсени элибизге тартуулап отурушат да булар. Мен аябай ушунчалык ыза болдум. Өзүмдүн постторумду жаздым, комментарийлерде жаздым. Урматтуу Курал иним, дагы уялбай туруп сен жанагындай каалабасаңар көрбөй эле койгула мен көрсөтүүмдү депсиң. Сен көрсөтүүңдү көтөрүп алып башка мамлекетке көчүп кет. Жөөттөрдүн мамлекетине көчүп кет. Мен сизге айтып коеюн. Бул мындай жосун, мындай жорук Кыргызстанда эмес, СНГ өлкөлөрүндө эмес. Западта дагы буга окшогон нерселерди билбейм. Көргөн эмеспиз, көрүүгө мүмкүн эмес. Сиз бир балекет жорукту баштадыңыз да. Азыр эле буга Кайрат Биримбердиев деген иним болушуп чыгып атасың да. Сен болушпа иним. Сен болушпа. Биздин тетиги ата бабадан келе жаткан салттын баарын силер жокко чыгарып бир балекет баляны баштадыңар. Ошол YouTube каналыңды көтөрүп алып башка мамлекетке көчүп кет деп айтканга мен толук укугум дагы бар. Мага досторум чалып атат. Эй Айбек дейт, тетигиндей анча мынча акылсыз инилериң болсо айтып койгонго жарабайсыңарбы деп атат. Бу кандай бир акмакчылык, акмакчылык. Бул уят, уятсыздык. Урматтуу Курал иним, сен акылың болсо элден кечирим сура дагы ошол каналыңды бир жакшылыкка кайрадан жасап чык. Эми Кайрат Кыргызды ал ким экенин, ал кандай экенин жөнүндө сөз жок. Силер ошентип адамдык касиетине, адамдык инсандын бир абийирин такалап атасыңар. Андан башкары жана Кайрат Биримбердиев иним, сен ага болушпагын. Биз сени жакшы сапаттарың менен Кыргызды дүйнөгө тааныткан жакшы ырчы катары билебиз. Өзүңдүн эсиңде болсо керек. Биринчи концертиңди коюп атканда мен сага кагылып кетейин иним. Биздин аркабызда келаткан жакшы ырчы болуп келатасың деп эсиңден чыгып калдыбы? Мен сага афишаларыңды бекер өзүм спонсорлук кылып чыгарып бербедим беле. Эгер сенден ушундай бир бирөөлөргө болушуу нерсени көргөндөн кийин мен сенден дагы ушунчалык бир жакшы адам эмес деп мен сага ушундай баа бергенге туура келип калды. Менин балдарым өсүп келатат. Бир эле мен эмес, Кыргыздын жакшынакай жаштары өсүп келатат. Ошолорду силер кантип
көрбөй коюуга чакырасыңар. Анда айткыла, курал чокоюптун ырын да укпагыла, өзүн да көрбөгүлө, көрсөтүүсүн дагы көрбөгүлө деп айткыла, алтындарым, уят эмеспи? Biz ulu elbiz, ulu elbiz. Biz moğunday uluttuk, madaniyat uluttuk, bağlı ularıktu, bağlı uluklar uspar dep kakşap kele jatkan da siler oşonu bilmele zambirek menen atı atpaysın arba. Kayrat inim, sen janagıl özün tüz efirge çıgıp jazgandarın barın özçür uyat saga. Uyat saga. Sen jöyöttün balası emessin, sen kırgızdın balasısın. Anan gelip alıp bul nerseniz hiç kaçan sayasatka aralaştırbağla. Sayasatçılar menen siler sayasatçı emessiñer. Madaniyat, kırgız madaniyatının yüzün görsötkön silersiñer altındarım. Uyat bulup, esiñ barda etegiñdi jap degen kırgızdın elibistin sonun makalı var. Azırınça esiñer bar. Eğer uşunçalık, uşunuñardan kayıtpay turgan bolsoñor, oşol kanalıñar menen elibizdi bilesiñer. Uşunçalık bir kıjır kaynap turganda, jaŋ ele biz mızamdulukka kadam taştaganda silerdik ele jetişpey atdı ele da. Uyat da, uyat da, altındar me, keçirgile, mono kılganıñardı öçürgüle, uyat bolot. Eger de biz uşul eldin madaniyatın teylegen, Kırgız elinin madaniyatın görsötkön el jaştar siler uşuntup atsaŋar andai aylanayın başkalar ne bolot? Oylongula, oylongula erterek jap kıla altındarım, jap kıla bul YouTube kanal desele azır bizge uşunçalık bir boştonduk berilip kaldı. Ar kimi biz özüçe kanal açıp alıp sayray berdik. Kanaldı dagı mınday bir çok degende elibizge iş kala turgan elibizdin janagı madaniyattagı sabatsızdığın joyo turgan körsötüülördü jasabaysıŋar ba? Andan göre. Men kızım balam bar, baarıbızda bala bar, kız bar. Silerdin sögüngönüŋördü körüp kural menen kayrat pirim ber deyip tuu tutkan adamdarıbız ушундай деп отурсак туура эмес болот бул. Biz orta muğunga gireviz. Biz orta muğunga gireviz altındarım. Bizdin kırgız madaniyatının ulu muğunu var. Kırgız madaniyatının ulu kırgız madaniyatının ulu muğunu, orta muğunu jana kiçi muğununa siler giresiñer. Biz orta muğunga gireviz. Biz ululardan uluularıbızdın birinci ulu muğundun tarbiyasını alıp uşul mağalga jetken biz. Biz dağı hiç kaçan sögünüp alıstan geletken ulu muğundun madaniyat kızmatkeri ağalarıbız, ejeleribiz geletse altından jügürüp çıkıp jügünüp kuçaktap kolun kısıp uçuraşkan insanlar biz. Аларга кимдер кирет өзүңөр деле билесиңер алтындар. Муну бул кылган жоругуңар кече силердин ушунуңарды угалып уктай албай аткан кыргыздар болду. Уят болуп кайрат сен жанагынтып комментарий берип колдоп чыкпа. Бирөө мага комментарий жазыптыр. Айбек байке дейт, сиз кайрат Kırgız'dan ordunda o şehirde siz bolsoñuz emne kılat eleñiz deydi. Men o şehirden kuraldı jaka bir çaap ökönü köçke eki tep turup kamerasını talkalap turup çıkıp ketmekmin. Anan sotko berse şu kamerasını tölöp bermekmin. Başka men neç al jerde oturuuga men akım dagı jok bolçu. Menin adamdık abirim de jol berbek bolçu. Oşol jerden studiyasını talkalap turup çıkıp ketmekmin. Sotko berse şonu tölöp berüüge men dayar bolçumun. Andan başka mende mümkünçülügüm bolmok emes. Urmattuu Kayrat Birimber deyip anan Kayrat Kırgız. Siler uşunday sögünü oturgandardı görüp durup oşol jerde körsötüünün ayağına çeyin oturup bergeniŋer üçün
Мен силерди экинчи сыйлабай калдым. Силердин ырыңарды да укпайбыз. Мен өзүмдүн балдарыма дагы силердин чыгармачылыгыңар жөнүндө мен 100% 100% мен жакшы нерселерди айтуудан алыс болом. Рахмат урматтуу туугандар. Бул деген нерсе мыйзам чегинде жол бериш керек. Мыйзам чегинде бул көзөмөлгө алыныш керек. Урматтуу азыркы биздин маданият министри жана улуттук коопсуздук комитети болобу. Мен юрист эмесмин албетте. Буга бөгөт коюуга мен чакырам. Эгер бөгөт коя албасаңар, мен ушундай атайын патриотторду, улуттук маданиятты, улуттук ар-намыска шек келтирүүгө бүт каршы болгон жашы болобу, карысы болобу баарын уюштурам дагы курал менен ошол көрсөтүүгө катышкан биздин маданият кызматкерлерин ошолорго мен чара көрүүгө укуктук бир мыйзамдык чара көрүүгө себепкер болушум мүмкүн. Сиздерге дагы бир 2 күн 3 күн убакыт берели, уят болот, элден кечирим сурап туруп моо окшогон жосунсуз жоруктардан баш тартып элден кечирим суроого чакырам. Эгерде ушул туура десеңер, булардыкы деле боло берет десеңер, мен аларга каршы эмесмин, бирок ушуларга туура эмес дегендер мени менен байланышыңыздар. Эмки жуманын башында азыр шайлоону аман эсен өткөрүп бир жаңысыл бололу. Эмки жума ичи өтө башкача бир чара көрүүгө мен чакырам баарыңарды. Башка жагынан колубуздан келбесе дагы өзүбүздүн маданият кызматкерлерин оң жолго салуу биздин парзыбыз деп эсептейм. Бар болуңуздар, саламатта болуңуздар. Үн кошуңуздар мага.